Жанды куйкалган ысыктыкта адамдар салкындыкты каалап, суусундукка муктаж болушат экен. Мындай учурда жардамга сергичүү тамактар келет. Алардын бири акрошка тамагы. Бүгүн Жамиле эже болсо, акрошка тамагы кандай жасаларын бизге айтып берет. Саламатсызбы, Жамиле эже? Саламатчылык. Биз деге азыр акрошка жасайбыз. Эки порцияга жасайлы, э? Эки үч порцияга. Так, биздики эки үч порцияга мынакей. Эки тоголок картошка, эки тоголок жумуртка и 200 граммдай эт, бадран и редиска. Азыр турап баштайбыз булардын баарын. Картошканы майда кубик кылып турабыз. Эми в основном деген ысык учурунда ысык тамактан көрө муздакы менен акрошканы ичип алсаң сергип каласың да. Так, анан жумуртка тоже майда кубик кылып турабыз. Баарын тең ага сууга бышырылат. Этти да сууга бышырабыз. Эми бул бат эле көп болсо бир 15-20 мүнөт да. Продуктыларым готовый болсо баарын эле турап турабы эле бат-баттан эле. Анан эт 200 грамм уйдун эти. Уйдун этинен кээ бир жерлерде колбаса менен жасашат. Уйдун колбасасы менен жана варёный колбаса менен. Так, и бадран. Баары тең 4 штук. Баары тең майда кубик. Редиска тоже. Бунда майда кубик менен турабыз тоже. Таңдын ордуна эми эле үйдөн деген айран менен эле тиги минералка эле. Анан кичине еще майонез да кошулат да, чтобы чуть чуть вкусу болуш үчүнчү. Анан кийин азыр буну аралаштырабыз эми. Биринчи айран кошобуз. Минералканы кошо электе эле аралаштырабыз керек да. Ошондо деген эме болбойт, жакшы аралашат да. Минералканы куюп минералканы эметкенде ошондо майонез бүртүк бүртүк болуп калкып калат да, чыгып калат. А мындай болуп майонез менен кефирди аралаштырабыз. Анан кийин таң. Кээ бир жерлерде көп деле таң кошо бербейт, в основном ошо кефир менен эле эмени минералканы кошот да, газированный. Так, и укроп. Укропту аралаштырдык. Эми укропту деген адам баласы канчалык жакшы көбүрөөк болсо көбүрөөк, азыраак болсо азыраак өзүн. Эми тоже өтө көп эмес, мындай орточо эле да. И туздайбыз да еще. Туз салабыз. Так, жакшылап аралаштырдык. Все, ушу менен жайында сериктирүүчү муздак тамагы акрошка даяр болду. Акрошка тамагы даяр болду. Ушундай ысыктуу күндө сергитүүчү тамакты ичкиле, абдан даамдуу тамагыңар таттуу болсун. 2 порция акрошка тамагын жасоо үчүн керектелчү азыктар: 200 грамм уйдун эти, 2 дана картошка, 1/2 литр айран, 2 дана бадыран, 1/2 литр тан, майонез, 2 дана жумуртка, 200 грамм газдалбаган минералдык суусу, 2 дана чамгыр, укроп жарым бол, татымына жараша туз.